Акыркы 2 күндөн бери социалдык тармактарда журналист акын Олжобай Шакирди ачык эле коркутуп үркүтүүлөр болгонун ар бир интернет колдонуучусу байкап жатса керек. Ал өзүнүн дини чөйрөгө болгон көз карашын Facebook баракчасына билдирген эле. Бирок журналисттин көз карашын жактырбаган радикал динчилдер аны ар кандай опузалуу сөздөр менен коркута башташкан. Ал өз өмүрүн жана үй бүлөсүнүн коопсуздугун камсыздап берүүсүн өтүнүп, Жогорку кеңештин төрагасынан жана улуттук коопсуздук боюнча комитеттин башчысына кайрылганын айтты. Бирок бийлик жактан эч кандай реакция болбой жатканын төмөндөгүчө түшүндүрдү. Себеби биринчиден мен да бийлик менен мындай жакшы мамиледе эмесмин да. Анан эгерде мен СДПК партиясынын мүчөсү болуп калсам, мен бир тал часым үчүн булар тикесине тик турмак да. Олжобай Шакир жазган кайрылуусу каралбай жатканына нааразы экенин айтты. Менин арызымды карап олтура бербей, дароо чара колдонушса болмок. Демейде чымынды пил кылып көргөн бийлик адам өмүрүнө коркунуч жаралып жатса да негедир унчукпайт дейт журналист. Олжобай Шакирди опузалаган жаран социалдык тармактын колдонуучусу Нурмухаммед Чомоев деген адам. Ал ким Олжобай Шакирдин башын кесип келип берсе, Алланын ыраазычылыгы үчүн мен дароо 2500 доллар берем. Жеке кат жазгыла, сүйлөшөбүз деген билдирүүсүн калтырган. Мындан сырткары аттырып кетем, өлтүрүп коем деген сыяктуу билдирүүлөр бат-баттан келип турган. Бирок Ош облусунун тургуну Нурмухаммед Чомоев мындай коркутууларды ал жазбаганын айтты. Этикен деле чалба, тебиши бизге ушундай жазыңыз деле жазыңыз деле ой менен жазганыңыз. Менин атымдан бирөө жазгандай да. А телефон саткан кишини тааныгайсыз да? Тааныбай айтам да, ошону эми биз базада саткам. Анан кайра эле менин аялыма көз телефон алганбыз. Ичинде бир приложение кетип калган да. Бир ушу кыйын болду. Эми ошо караштырып акаларыма айттым, бир сары узун бала эле бир карап коюш мүмкүн ошону. Мен өзү өзгөнгө кабыл турам да, о жапак таш деген жерде ойбогам элдердин коюн алып. Анан акаларымды караштырдык билгенмен. Мындай маселелер менен 2013 жылдан бери иштеп келе жаткан жалпы кызыкчылыктарды издөө уюмунун жетекчиси Кенешбек Сайназаров мунун баары коом радикалдашып бара жаткандан кабар берет дейт. Ал коом 2-3 бөлүнүп калган кезде ушундай карама каршылыктар көп болот дейт. Жаштарга жардам бере турган, жаштар туутута турган адамдарыбыз аз калды. Бүгүнкү күндө баардык Кыргызстандын коомчулугу кайда баратабыз деген суроонун тегерегинде анализ жүргүзүшүбүз керек дейт. Кенешбек Сайназаров бүгүнкү күндө социалдык түйүндөрдө жазылган жөнөкөй маалымат башка адамдарга чоң таасирин тийгизиши мүмкүн деген ойду учурда эч ким ойлобой калганын Кенешбек Сайназаров баса белгиледи. Эч бир динде айтпайт, ушул адамды кара санаатайлык менен барып туруп өлтүр, адамды мындай зордук зомбулук көрсөт, кордук көрсөт деп эч ким айтпайт. Бардык диндер айтат, сен адам баласысың, сен адамды жакшы урмат сый менен эме кылышың керек, мамиле кылыш керек депчи. Аны биз адамдар ошол нерсеге алып барабыз. Ал нерсенин бардыгы айланып келип бүгүнкү күндө биздин өзүбүздүн жоопкерчилигибизди сезбегендигибиз болуп атат. Олжобай Шакир өзүнүн билдирүүсүндө ашыкча эч нерсе жазбаганын, болгону күнүмдүк көрүнүштү көрсөтүп бергенин айтат. Ислам маданиятын калыптандыргандын ордуна диний көсөмдөр караңгылык идеяларды жарыялап жатышат. Бул коомду ренжиткен абалга алып келет. Мени капыр шайтан деп айтышат. Мен алар үчүн ошондоймун. Анткени мен динге терс таасир эткен караңгылык адамдарга дайыма каршы турам, деди Олжобай Шакир. Бүгүнкү реалдуу турмушта квартал сайын мечиттердин саны көп толтурабы? Ошо адеби иманга тарбиялап атса, ошондо өктөм сезимди жаратабы? Булар деген жайдын ысык азыр түнкү 3:30 азан чакырышат да, болгондо да үн күшөткүч мененчи. Жаш бала болот, карган, ооруган адам болот, жүрөгү ооруткан адам болот, ар кандай ысыкта чабалакта уктай албай атса, азансы жана үн күшөткүч менен кыйкырып атсачы, канчалык ал жагымдуу болбосун азансынын үнүчү, адамды уйкудан ойготуп атат да. Мен коомдогу маселени көтөрүп чыккан болчумун. Негизи бирөөнүн башын алмак түгүл бирөөнүн аброюна шек келтирүүнүн өзү мыйзамдын нормаларына туура келбейт, дейт Олжобай Шакир. Бирок бийлик тараптан дагы да болсо жооп келбей жатканы жазуучуну ойго салат. Журналист Олжобай Шакирдин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматына кайрылган же кайрылбаганын билүү үчүн байланышканыбызда басма сөз катчысы эмгек өргүүсүндө жүргөнүн айтты. Бул боюнча расмий органдан расмий жооп алуу үчүн улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына телефон чалганыбызда бизге мындай билдирүү түшкөн жок, биз бул боюнча эч кандай комментарий бере албайбыз деген жооп алдык. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы.